кылып. Өнөкөт тарттан 23 ноябрда каза болгон 48 жаштагы Уланбек Калиевдин сөөгүн Барскон айылындагы мусулмандар көрсөтөнө жашырууга жергиликтүүлөр, алардын ичинде туугандары каршы болгон маркумдун саналаштарынын бири Аманкан Мамбетова минтип айтып берди. Машайыкчылыкка ишенинде дагы бирге болуп жүрчүбүз. Бул бала берүү көрүп аткан, дарланып жүргөн, ушул баягы алар калтоо болбосо дагы, берерге бешөө болбосо да алар калтоо чыгат деп анын каза болгондо туугандары чатак чыгарып көмдүрбөйбүз деп, башка жакка көмсүн, бияка жер бербейбиз деп анан макул болушкан жок. Туугандары маркумдун сөөгүн жашырууга байланышкан чатак тууралуу комментарий берүүнү каалашкан жок. Айыл имамы Султан Мурзалиев да туугандарына түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөнүн айтуу менен чектелди. Барскон айыл округунун юристи Муратбек Токтогоновдун айтканына караганда, аксакалдар соту, диниятчылар, туугандары, айылдыктар чогулуп маркумдун сөөгүн Тоң районундагы Кажы Сай айыл округундагы машайыкчылар көрсөтөнүнө жашыруу чечимин чыгарышканын билдирди. Эртең менен барып ал жерден айылдын имамы, аксакалдар кеңеши, айылдык соттон, айылдык кеңештин депутаттары тарабынан чогуу депутаттар болуп барып маселе чечилди. Өлүк ээси дегенде ал иниси өзүнүн агасы өзүнүн моюнуна алып макул, эгерде жер бөлүнүп берилсе Кажысайда, Кажысайга коелу деп өздөрү бир чечимге келишти дагы. Анан азыр мына бир туугандары ошо Кажысай айылынан жер казып атышат жайын, эртең алып барып жайына узатат. Машайыкчылар ишениминдеги Аманкан Мамбетова маркумдун сөөгүн өз айылына койдурбай коюуну дин тутуу эркиндигине жасалган басым катары баалады. Мен бул нерсеге таң калам да, азыр дин укугу деген бар да. Ким кайсы динди тутса өз укугу. А бул же радикализм болуп атпаса дини, же болбосо элге каршы бир иш кылып атпаса, жалаң коомдун ишин иштеп жүргөн бала добросовестный. Мусулмандар дин башкармалыгынын чечимине таянган жергиликтүү диний ишмер Асылбек Мамбетов ар башка ишенимдеги адамдар маркум болгондон кийин сөөгү да өз көрсөтөндөрүнө коюлушу керек деп эсептеди. Динге карата эркиндик берилген, диндин ритуалдарын аткарганга, дин эгер мамлекет үчүн кайсы бир деңгээлде коркунуч жаратпаса, ал динге эч кандай ички иштерине кийлигишүүгө мыйзам жол бербейт. Анан бүгүнкү болуп аткан окуя жөнүндө да мен көп деле кабарым жок, бирок мындайча айтканда бул жерде башка диндин өкүлдөрү, динден кайткандар, менин пикирим боюнча башка динин өкүлдөрү эгер динден кайтып кете турган болсо, алар башка көрсөтүүгө коюлушу керек. Бул ислам жол жоболору боюнча да. Христиан динине кирген жергиликтүү тургундарды мусулмандардын көрсөтөндөрүнө коюуга каршылык көрсөткөн учурлар буга чейин Жети Өгүз районунун Актерек, Шапак айылдарында, Аксу районунун Теплоключенко айылында да катталган. Мындай пикир келишпестиктерден улам бийликтер Тоң районундагы Кажы Сай айыл аймагында баптисттер үчүн бейитке өзүнчө жай бөлгөн. Былтыр Алаока районунда көз жумган Канымгүл Сатыбалдиеванын сөөгүн айылдаштары башка динге өтүп кеткен баптист деген жүйө менен мусулмандардын мүрзөсүнө койдурган эмес. Жасатты кайра касып салып, ал христиандардын көрсөтөнүнө коюлган. Бирок ал жердегилерден нааразылык билдирип чыгарып таштаган. Чуулган түшкө бийлик жана күч органдары аралашып, сөөк башка жерге жашырылган болчу. Асей Маданбеков, Азаттык, Кысык Көл облусу.